Арбаңыздар, ардактуу телекөрүүчүлөр, кутмандуу шубак кечиңиздер менен. Жогумду издейм жаңырдан, жаңырым жаңы табылбагам, ырдабай калсам бир апта куугансыйт бирөө тагымдан деп, адаттагыдай сиздер көрүп жаткан жетинчи каналда «Чай үстүндө сырдашуу» программасы. Ал эми биздин программанын башкы өнөктөшү өзүңүздөр жакшы сүйүп көрүп ичкен «Пиала Голд» чайын сунуштайбыз. Даамын билип, татып, анан биздин «Чай үстүндө сырдашуу» программаны аягына чейин бүгүн калтырбай көрүңүздөр. Үй бүлөңүз үчүн дайым эң жакшысын тандоого аракет кыласыз. Үй бүлөлүк түшкү тамакпы? «Пиала Голд» Цейлон сүйүктүү тамактарыңыз менен мыкты айкалышат. «Пиала Голд» — чыныгы чай сүйүүчүлөр үчүн алтын стандарт. Таң эрте туруп тиленгин талантка дабаа көп болот, таамайын жазгын чындыктын таалай куш элге бак конот дейт. Чындыгында таң эрте кандай турсаң, кеч ошо менен бүтөт. Бүгүн кечте дагы биздин куттуу студияга кадырлуу меймандарыбыз келип, өз өнөрлөрүн, өз таланттарын жалпы теле көпүрө аркылуу жалпы биздин жумурай журтка тартуулаган турат. Адаттагыдай эле бүгүн кайсыл конок келди, кайсыл ырчылар ырдайт деп турсаңыздар, экранга жакыныраак чакыралы. Өзүңүздөр билесиздер, кечээ 1-ноябрь кыргыз милициясы кылымдык майрам белгиледи. Тактап айтканда, кыргыз милициясына 100 жыл толуп отурат. Ошол майрам Бишкек шаарында жана жер жерлерде, райондордо, областтарда милиция кызматкерлери жогорку даярдыкта өткөрүп, майрамды жакшы белгиледи. Мына ошо майрамды утурлай эле, майрамдын эртеси бүгүн биз 1-Май райондук күзөт бөлүмүнүн кызматкерлерин студияга чакырып, алар менен маектешкени, баарлашкан турабыз. Студияга кайсыл коноктор келди десеңиздер, жаш мына ошол күзөт бөлүмүнүн кызматкерлери Тилек Токтогожоев жана ошондой эле Кубаныч Сапаркулов келип отурат. Ассалам алейкум, жигиттер, кош келиңиздер! Саламатсыздарбы, арыбаңыздар, урматтуу кыргыз элим, урматтуу ар бир погон тагынган милиция кызматкерлери, өтүп кеткен майрамыңыздар менен! Тилек, кош келипсиң! Кош келдик, чоң рахмат. Ассалам алейкум баардыгыңыздарга, урматтуу телекөрүүчүлөр, баардык кесиптештерге чын жүрөктөн кыргыз милициясына 100 жылдык майрамы менен куттуктап кетем. Досум экөөбүз келип калдык, буюрса. Майрамдын эртеси бул жака жөнөдүңөр. Ооба. Майрамдын эртеси, майрам. Чындыгында биз ушул жигиттерди майрамга чейин чакырганбыз, бирок эми майрамда убакыт силерде абдан болбой атты окшойт да, даярдыктар. Кечээ мынакей өзүбүздүн эле борбордук аянтта, Ала Тоо аянтында бир чоң майрамдык иш чара өттү 100 жылдыкка карата. Анан бүгүн атайын убакыт таап, жумушун таштап, бир жакшы чыгармаларды аткарып берели деп келип отурат. Ал эми сиздердин эсиңиздерге сала кетчү дагы бир нерсе: бүгүн, кечээ 1-ноябрь милиция кызматкерлеринин кесиптик майрамы болсо, бүгүн 2-ноябрь жалпы өлкөбүз боюнча маданият кызматкерлеринин кесиптик майрамы. Ал эми сиздерди дагы маданият кызматкерлеринин катарынан көрөбүз, себеп дегенде эми аккордеонду алып, ушул маданиятка, өнөргө жакын адамсыздар. Анан адегенде мынакей, Тилек, өзүң айтсаң, ушул жумушта канчадан бери иштеп жүрөсүң, бул жумуш эмнеси менен жакты сага? Бул жумушта биз иштегенибизге 2 эле айдын жүзү болду. Жаңы эле келдиңби? Жаңы кызматкерлердин катары толуктап, азыр жумушубуз жакшы, буюрса, оорчулукту көрө элекпиз, кызыктуу окуялар болуп жатат. Бала кезден кыялданган кыялыбызга жетип отурам десем болот. Ырчы дагы болгум келчү эле, чыгармачылык менен дагы алышканга жетишип атам. Жакшы, 2 ай болсо жаңы эле келип, баягы коллектив деп коебуз, жаңыдан көнүп, эки жакты таанып. Кубаныч, сага канча болду? Бизге 2,5 жыл, 3 жылга жакындап калды, кудайга. Стаж көп экенсиң. Ооба, көбүрөөк. Алдыма түшпөдү бала. Өзүң башынан эле ушул маданиятка жакынсыңбы же аккордеон кармап отурасың? Мен те бала кезден эле же военный болом, же ырчы болом дечүмүн. Апам айтып калат, азыр экөө тең болдуң деп тамашалашып калышат. Музыкалык билимим бар. Бүбүсара Бейшеналиева атындагы Кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство университетинде билим алгам. Ортодон аскерге барып келдим бир жыл. Ошо аскерге барганда патриоттук сезим пайда болуп, жүрөгүмдө мекенге болгон сүйүү күчөп деп коет го, милиция кызматкери болоюн деп, погон тагынайын деп. Ошону менен эле биргеликте чыгармачылыкты да алып жүрөбүз, аккордеонду колго кармап. Өзүң ошол өнөргө жакын экенсиң. Өзүң Бүбүсара Бейшеналиева атындагы окуу жайды аяктап, анан аскерге баргандан кийин баягы патриоттук сезимдер дейбиз, мекенге болгон сүйүү күч алып, азамат. Анан азыр негизинде кайсы кесип сага жакыныраак болуп атат? Же бул жак болбой эле, анын ичинде аккордеон кармап, ырдап берип, тойлорго чыгып кетип аткан жоксуңбу? Албетте, погон тагынып жүргөндөн кийин, патриот болгондон кийин, милиция кызматкери, баягы негизги жумушубуз. Баягы кошумча жумуш катары элимдин кызматтарын, элимдин жакшылыктарында кызмат кылып жүрөбүз, убакытка пайдаланып, убакыттарга байланыштуу. Ошол эки кесипти бир алып атабыз десем, жаңылышпайм. Аябай эле жигитке жетимиш өнөр аздык кылат дейт. Анан баягы жаштын тилегин берет дейт. Жаш кезиңде ар кандай кыялдар боло берет экен. Мына ошол кыялдардын бирине бүгүнкү күндө толук жетип отурбурсуң. Анан Тилек, сен 2 ай болуптур келгениңе. Кечээ алгачкы жолу ушул 100 жылдык майрамды белгилеп аттыңар. Кандай сезимдер болуп атат? Эми 100 жылдык деген бул бир кылым, тактап айтканда. Анан негизи эле кандай экен ошол кызмат, кыйынчылык жаратпай элеби? Кечээ майрамды кандай тостуңар? Албетте, майрам аябай жакшы деңгээлде өттү. Майрамыбызды 100 жылдык, бул туулган күн десек дагы болот. Өздүк майрам, э? Өздүк майрам жогорку деңгээлде өттү. Баардык кызматкерлер ушул даярданган өзүлөрүнүн белгилүү өнөрлөрүн дагы көрсөттү. Чоң салтанаттуу бир кече да болду. Өзүбүздүн күзөт кызматында, 1-Май райондук, өзүбүздө дагы майрам деп өттүк. Ал жакта кызматкерлер болуп, баардыгыбыз биргеликте. Анан ошол баардык кызматкерлерди дагы бир жолу майрам менен куттуктамакчымын. Эң башкысы жагып атат. Эң башкысы аябай жакшы. Эми ошол Кубанычты ээрчип жүрө берсең, кубаныч көп жерге алып барат экен да. Ошол кызматкерлерге, баардык кыргыз элине ушул арнаган жакшы чыгармам бар эле. Мүмкүн болсо, гүлдесте катары арнап коеюн. Туура, эми бүгүн силерди биз чакырганда, ошол өзү күзөт тармагында болсо дагы, милиция тармагында болсо дагы, ошол жерде баардык маданий иштерди, маданий программаларды экөөңөр көркүн ачасыңар да. Анан бүгүн биздин студияда, биздин теледе жалпы көрүүчүлөрүбүз дагы жети область боюнча азыр карап, бизди YouTube, Инстаграм баракчаларынан карап отурат. Анан бүгүн ырдайбыз деп келгенден кийин ырдаталык. Ошондуктан, урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ошол биздин жаш мекен сакчылары дейбизби, жаш кызматкерлер Тилек Токтогожоев өзүнүн бир гитара менен бир жакшы чыгармасын аткарып берсин. «Туулган жерди сагынуу» деген чыгармасын аткарып берейин. Аябай эле кеттик эми. Кылымдардан кылым картып, кызыл суунун суусу агылып, балжыттанган таттуу кымыздай, туулган жердин суусун сагынам. Жүрсөм дагы алыс арага, ата журтум кетпей санаман. Акыл айтып, асыл кеп айткан, аталардын кебин сагынам. Сарой менен Көгөй тоосунан бүркүт шаңшып, куштар сайраган, ышкын терип аска зоосунан, жүргөн күнүм эстеп сагынам. Жылан айлак чырпык ат минип, жылгалардан тунук суу кечип, балтырыңды тилип караган, ай, балалыгым эстеп сагынам. Жерди сагынам. Кол чабуулар болсун. Абдан сонун чыгарма. Жалпы биздин көрүүчүлөр да азыр кол чаап, кубаттап, колдоп жаткан болуш керек. Негизи өзү билимиң барбы? Билими Мураталы Күреңкеев атындагы музыкалык окуу жайды аяктап жүргөнбүз. 2021 жылы аяктап бүтүрүп, ошону менен эле биргеликте дагы биздин юридикалык МУК окуусунда юридикалык тармагын аяктап, ал жакта дагы биргеликте окуп жүргөнбүз. Ушул өнөр боюнча билимиң бар экен, Мураталы Күреңкеев. Анан баардык эле жокерлер, жокерге барсаң керек. Барганбыз. Баардык эле жокерлер гитара менен ырдайт да, көбүнчө биздин студияга келип калганда. Ал жакта гитараны үйрөнүш оңойбу? Эмне же ал жакта гитарадан сабак барбы? Бул баягы кызык көрүнөт да, аябай кызык көрүнөт. Баягы добушу баягы балдар арасында да аябай жакшы угулгандыктан, кызыгуулар көп болгондуктан, ошон үчүн көп колдонулат го. Военный кинолордо да гитара менен болот го, ошондон улам кызыгып атсак керек да. Жакшы. Кубаныч, сен өзүң кайсыл жактан болосуң? Мен Нарын облусунун Ак Тала районунун кулунумун, бирок көлдө чоңоюп, көлдө туулуп өскөм, тайларымдын колунда. Көлдүн тургунусуң. Тайэнем, таятам чоңойткон. Учурдан пайдаланып, үйдөгүлөрүмө, туугандарыма жалпы салам айтып кетейин, уруксат болсо. Жакшы. Үй бүлөдө жалгыз балам. Ай, азамат. Кыз да жок. Ата энем жалгыз баласымын. Жалгыз эрке баласымын да. Анан ата энең эми негизи эле ушул аскер кызматкери болушка көп ата эне ушундай каршы боло берет да. Анан мүмкүн сага да каршы чыккан жокпу? Балам, ырдап эле жүрө берсеңчи, тойлордон акча таап эле деп. Негизи баягы мыйзам боюнча жалгыз бала аскерге барбай койсо болот да, өзүнүн эрки, бирок өзү кааласа барса болот. Азамат. Мен апам кой десе болбой, өзүм кетип калгам. Жок, мен өмүрүмдүн бир жылын мекениме арнап коеюн деп. Ошол жактан патриот сезимим ойгонуп, баягы мекенге болгон сүйүү күчөп, погонго кызыгып, милиция кызматкери болдук, Кудайга шүгүр. Азыр эки кесип таркалып атабыз. Жакшы, мынакей, урматтуу телекөрүүчүлөр, өзгөчө жаштар. Мына ушул биздин Кубанычтан үлгү алсаңар болот экен. Азыркы жаштар көбү ушу аскерге баруудан качат да. Альтернатив деген жол менен эле баары калып калат да. Мүмкүн жалгыз бала болбосо деле бир үйдө 3-4 бала бар. Анан көбүнчө ушул ата энелер аскерге баягы жөнөтпөйт да. Анан кийин аскерге барганда, жалпы биздин көрүүчүлөргө айтып кой, өтө деле кыйынчылык жок бекен? Башында албетте, негизи эле баардык эле адамга бир нерсеге көнүш кичине кыйыныраак болот го, убакыт керек дегендей. Орусча айтканда постепенно деп коет го. Башында кыйналасың, үйдү сагынасың, апаңдын чайын, майын, жылуу төшөктү сагынасың, уйку канбайт. Бирок 1-2 ай чыдап койсоң, андан ары көнүп кетесиң. Азыр аскерди сагынып атабыз, тескерисинче. Аскерге жок дегенде бир күн барып, тартип, тазалыкка үйрөтөт эң биринчи. Тартипке үйрөтөт, ата энеңдин, үй бүлөңдүн баркын билип келесиң. Эгерде кимден ким аскерден качып жүргөн болсо, мына ошол Кубанычтан чалып сурап алсаңар болот. Жигиттер, өмүрүңөрдүн бир жылын мекениңерге арнап койгула, андан эчтеке болбойсуңар. Туура. Эми кечеги майрам жөнүндө сүйлөшөлүк. Бул бир чоң масштабтуу майрам болуп жатат. Кыргыз милициясына 100 жылда. Анан ушул майрамдан кем калбай ошол убакта эле, Кубаныч, бир клип тарттырып, ушул өзүңдүн кесиптештериң бир куттуктаган клип тарттырып барсың. Бул клип качан тартылды, эмне деген клип, анан ким менен ырдадың, ошол жөнүндө айтсаң. Бул клип менин жакын байкем бар, Мелис Бейшеналиев деген, Таластын кулуну болот. Ал дагы военный, тамада, той алып барып жүрөт. Ошол Мелис байкемдин эмгегине таандык, сөзү обон ошол кишиники. Бир 2 жыл болду го дейм чыгарганына. Андан кийин мен аны аккордеонго салып жумуштан ырдап жүрчүмүн. Мелис байкемдин ыры деп. Анан күзөт кызматынын башчысынын орун басары Ралис Бакмутович деген полковник бар. Ошонун жубайы Гүлзинат Суранчиева. Ошол Ралис Бакмутович чакырып калды. Кимдин ыры, кандай ыр деп, келинчегим экөөңөр ырдабайсыңарбы жаңыртып. Анан Жаныш Момунов деген аранжировщик, музыкант байкебиз бар. Ошол аранжировкасын жаңылап чыгарды. Гүлзинат эжеке экөөбүз барып голосубузду түшүрдүк. Андан соң күзөт кызматынын спонсорлугу менен клип тартып чыгардык. 2-3 күн болду, Муз ТВдан берип атат. Клиптин баягы эме сыязы кургай элек, э? Милиция ыры деп аталат. Анда, урматтуу телекөрүүчүлөр, жаңы клип биздин 7 каналдын алгачкы жолу берилет. Ошондуктан Гүлзинат Суранчиева жана ошондой эле биздин жаш талант Кубанычтын аткаруусунда жаңы клипти көрөлү. Милиция ыры деген ырды. Андан кийин маегибизди улантабыз. Иштеп айыл жерин аралап, тынчтык мезгил милициядан жаралат. Кордолгондор, кор болгондор биринчи милициянын эрдигине таянат. Дайым окуп, билим менен машыккан, өткөндөрдү шамал болуп жапырткан. Жаркылдаган милицияны көргөндө жаным кубат, жаным турат жазылган. Милиция, мекен үчүн ант бердиң, милиция, антың бекем сактап келдиң, милиция, өмүрүңдү арнадың, милиция, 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 мекен үчүн ант бердиң, милиция, антың бекем сактап келдиң, милиция, өмүрүңдү арнадың, милиция. Азаматтар тынч жашоону түптөгөн, милицияда мыктылар көп жүздөгөн. Биздин ар бир милициянын оюнда ар бир мүнөт тынчтык үчүн шертилген. Дайым даяр 40 чородой Манастай, кылмышкерди кармап келет качырбай. Калкыбыздын баатыр кызматкери деп дос тууганга ишенгендей ишенем. Милиция, мекен үчүн ант бердиң, милиция, антың бекем сактап келдиң, милиция, өмүрүңдү арнадың, милиция, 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 мекен үчүн ант бердиң, милиция, антың бекем сактап келдиң, милиция, өмүрүңдү арнадың, милиция. Милиция, мекен үчүн ант бердиң, милиция, антың бекем сактап келдиң, милиция, өмүрүңдү арнадың, милиция, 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 мекен үчүн ант бердиң, милиция, антың бекем сактап келдиң, милиция, өмүрүңдү арнадың, милиция. Милиция, өмүрүңдү арнадың, милиция. Үй бүлөңүз үчүн дайым эң жакшысын тандоого аракет кыласыз. Үй бүлөлүк түшкү тамакпы? Пиала Голд Цейлон сүйүктүү тамактарыңыз менен мыктай калышат. Пиала Голд чыныгы чай сүйүүчүлөр үчүн алтын стандарт. Мына, урматтуу телекөрүүчүлөр, клипти көрдүк. Клип баардыгыңыздарга жагат, өзгөчө баягы милиция кызматкерлерине, ички иштер кызматкерлерине жакса керек. Себеп дегенде, өзүңөр деле аскерде жүргөндө ушундай ырлар аз, а? Эр жигит эр жетинде, жоо бетинде деген ырларды эле ырдап жүргөнүн көрүп калам да. Ойлоп көрсөк, ошо милиция кызматкерлерине арналган ырлар дээрлик жок көз экен. Баягы Мелис байкем ошентип отуруп ыр жазды, сөз обон чыгарды. Аранжировка жаздык, буюрса элге сонун жагат деген ишеничтебиз. Жакшы. Бул да болсо бир эмгек, ана ушундай эмгектин үстүндө баягы ар тараптан ар тармактуу болуш керек деп атпайбы? Бир эле учурда аккордеон чертсең, бир учурда ошол мал карап, бир учурда дыйканчылык кылып, бир учурда ошол элди коргоп, жерди коргоп, мекенге кызмат кылыш керек. Анан Тилек, ошол аскерде жүргөндө айтып атпаймынбы, ырлар аз болсо керек деп. Ошол ырлардан кайсы ырлар азыр эсте калды көбүрөөк ырдалган? Кес-кесте ошо таң эрте туруп дагы ошол ырларды ырдаган учурлар болобу, баягы патриоттук ырларды? Албетте, болот, болот. Бизде эсте калганыбыз баягы «Офицерлер» деген ырды көп ырдайт элек. Бишкегим, Бишкегим, борборум сен, Кыргызстан, тоолордун мекени, мына ушундай ырларды көп. Жакшы. Ал ырларды баягы аскерге барып ырдачың белең негизи эле? Жалаң сүйүү жөнүндө ырдап жүрүп эле бир күнү. Ырдаган эмес элек, аскерден кийин да ырдабай калдык. Бир жыл тажадык деп кой. Кайра келе сүйүү жөнүндө болуп кетти ырлардын баары. Азамат, үндү тарбиялоодо, Тилек, вокалдан сабак алгансыңбы? Вокалдан сабак алганбыз. Вокалдан Дариха Саматовна деген эжебиз бар эле. Ал эжей менен 3,5 жыл чогуу ушул вокалдан сабак алып, ал жактан кызыгуум болгондуктан ошо сабак алып, жакшы үндү тарбиялаганга алып келдим эле. Азыр болсо, Кудайга шүгүр, жардамы келип атат. Туура. Ар кандай иш чараларга барып катышып атабыз, колдоолор болуп атат, буюрса жакшы. Жакшы, мына ошол үнүң жакшы экенин биздин азыр көрүүчүлөр да көрүп отурган болуш керек. Анан негизи эле ошол баягы жаштык кез деп коебуз, бир 10-, 11-класска барганда баягы переходный возраст деп коет. Ошол убакта, ошол маалда баягы үндү тарбиялабаса, үндү карабаса, үндү деле багыш керек да. Анан үндү бакпаса, үн бузулат да. Мисалы, жакшынакай эле ырдап аткан ырчыларыбыздын кийин үндөрү жоноюп кетет, кырылдап калат, чырылдап калат да. Кубаныч, сен деле ошол убакта вокалдан сабак алып койдуң да? Мен инструментке тапшыргам, гитарага тапшыргам, вокалдан сабак алып көргөн эмесмин, бирок баягы бала кезден ырдагандыктан ырдап жүрөбүз, колдон келишинче. Азамат, вокалдык билимибиз жок бирок. Анда эми кел, өзүң да бир чыгарма аткарып бер жалпы көрүүчүлөргө. Рахмат, учурдан пайдаланып, биздин 1-май райондук күзөт бөлүмүнүн жалпы өздүк курамына салам жолдойбуз жана батальон командири майор Тооронбеков Замир Маратовичке, башчыбыздын орун басары подполковник Алиев Бактияр Хусейновичке, башчыбыз полковник Орозалиев Сагын Сапаровичке жана ошондой эле күзөт бөлүмүнүн жалпы башчысы полковник Акбаров Оролбек Абдымаловичке салам жолдойм жана өзүбүздүн министрибиз, ички иштер министри, милициянын генерал-лейтенанты Ниязбеков Улан Омокановичке салам жолдойбуз жана өтүп кеткен майрам менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Уруксат болсо, энелер жөнүндө ырдагым келип турат. Келиңиздер. Энесин сыйлай албаган эки дүйнө жарыбайт эмеспи. Энелердин мээрими дартыбызды дарылайт дейт. Энеси бар адамдар эч убакта карыбайт дегендей. Жалпы аял затына, жалпы энелерге, өзүмдүн апакеме жана башка Кыргызстандагы жалпы апаларга арнап Аалы Туткушев агабыздын эмгегине таандык «Апакем» деген чыгарма болсун. Эстедим жаш чагымды, тил албай айтканымды, азабымды алай тартып, ак басты чачтарымды. Кеттим мен билим сага, күттүң го жолум бар, кең жайып тасмалымды. Кеттим мен билим сага, күттүң го жолум бар, кең жайып тасмалымды. Байтерек караныңыз, бакыт кут жамалыңыз, Кудайдан өмүр тилеп, кыйшайсам таядыңыз. Жараткан аян кылган, пайгамбар баян кылган, бейиш жай тамадыңыз. Жараткан аян кылган, пайгамбар баян кылган, бейиш жай тамадыңыз. Корго деп эл жериңди, тарбия бергениңди, апа мен кантип актайм ак сүтүң эмгениңди. Кол Апаларга арнасын. Өлкөбүз боюнча бизди көрүп жаткан апалар сен алкап, кол чаап, алакан чаап отурган болуш керек. Бейиш эненин таман алдында дейт. Ар дайым өзүң айткандай, апаларыбыз аман болсун, а. Уул кыздарды тарбиялаган апаларыбыз, аталарыбыз, ошолордун ысык чайын ичсин дейлик. Анан мынакей ушундай силерге окшогон мыкты мыкты эр азаматтарды тарбиялап өстүрө берсин дейлик. Эми кечээ мына ошол майрам өттү, кесиптик майрам. Анан бүгүн баардык кызматкерлер чарчап, а баардыгы өз жумуштарын кечээ аткарышып, андан кийин эс алышып, а бүгүн баардыгы бизди көрүп жаткан болуш керек. Анан бир чети эми маданиятка жакын адам болгондон кийин, экөөңөр тең ошо искусство тармагын бүтүп жүрсүңөр. Силердин дагы майрамыңар, бүгүн дагы майрам экен силердики. Өзүңөр билгендей, бүгүн 2-ноябрь, маданият кызматкерлеринин кесиптик майрамы белгиленип жаткан чагы өлкө боюнча. Анан эми сөздөн көрө ошол жалпы маданият кызматкерлерин да куттуктап, экөөңөр бир дуэт аткарып бергиле, келгиле. Ооба, келиңиздер. Өзүң, Кубаныч, өзүң бир куттуктап, а жалпы республика боюнча маданият адамдарын, анан бир жакшы чыгарма аткарып бергиле. Рахмат, келиңиздер. Негизи мамлекетти башка мамлекеттерге спорт жана маданият эле таанытат, Бакы байке, билесиз. Андыктан ушу маданият кызматкерлерин чын жүрөктөн майрам менен куттуктайбыз. Бар болуңуздар, шар болуңуздар, элимдин маданиятын, элимдин, кыргызымдын желегин желбиретип жүрө бериңиздер дейли. Эй, ырдын пири Ырыспай эмеспи, Ырыспай Абдыкадыров атабыздын «Биз экөөбүз» деген чыгармасы болсун, э. Кеттик. Билбейм, кайда жаралгансың сен мага, маңдайыма бүткөн жалгыз бакыттай. Сени сүйдүм, буйрук алып тагдырдан. Башкарды мени сага татыбай. Же атайын сен жаралып мен үчүн, төрөлгөндөн эндик болуп төрөлдүм. А болбосо айтчы, жаным, эмне үчүн зарлап тапкан перзентимдей көрүндүм? Уктаганда сенин уйкуң менде бар, ойлорума киришкен. Сиз экөөбүз эки сандай барабар. Биз экөөбүз эки суудай бирикпиз, биз экөөбүз эки суудай бирикпиз. Кол чабуулар болсун, урматтуу маданият кызматкерлери. Мынакей сиздерди 1-Май райондук күзөт бөлүмүнүн кызматкерлери Тилек жана ошондой эле Кубаныч куттуктап жаткан чагы. Сиздер ырдап атканда биздин кесиптештер дагы экран артында ырдап атат да. Мына ошол «Чай үстүндө сырдашуу» программасынын режиссеру Жайна Темиркул кызы дагы өзүнүн жагымдуу чыгармасын силерге кошулуп ырдагысы келип кетти окшойт, ырдап отурушат. Мен кечээ ушул артисттер, өнөр адамдары менен сүйлөшүп калганда айттым да. Эмне үчүн Ички иштер министрлиги менен милиция кызматкерлери менен артисттердин баягы кесиптик майрамы удаа депчи? Бириники 1-ноябрь, ал эми маданият кызматкерлерге 2-ноябрь экен. Ошо эмне үчүн андай? Алар бир жообун айтышты бирок. Кубаныч, билесиңби? Жооп билбейт. Экөөнүкү удаа. Ал жактан кабарыбыз жок экен. Камчы Сарыбаев деген биздин агайыбыз бар, актер. Ошол айтат: маданият кызматкерлеринин кесиптик майрамы менен милиция кызматкерлеринин кесиптик майрамы эмне үчүн удаалаштырсам, айтат, бул байкуштар дейт, экөө чогуу жүрүшөт экен да дейт. Артисттер болсо дейт, ошо милициялар тегеректеп дейт, тигезинен тик туруп кайтарып турат дейт. Чын эле, ооба, туура. Артисттер бир жака барса дейт, ошолорду баягы милиция кызматкерлери жандап барат дейт. Анан бул нерсени алыс кылып коюш болбойт экен дейт. Бирөөнүкүн октябрда, бирөөнүкүн ноябрда кылса. Ооба, туура эле. Анын карандай, чындыгында ушул милиция кызматкерлери менен артисттер чогуу жүрөт да. Жакшылыктарда биз ырдасак, силер ырдасаңар, алар кайтарып дегендей, мына мыкты мыкты кызматтарды аркалап жүрүшөт. Анан эми бүгүн алтындай убактыңарды бөлүп, студияга келип, кеч болсо дагы, жалпы өзүңөрдүн кесиптештерди, жалпы ошол кыргыз милициясынын 100 жылдыгын белгилеп жаткан республика боюнча баардык мырзаларды, айымдарды куттуктап кетип отурасыңар. Ыраазычылык билдиребиз. Үнүңөр өчпөсүн, жигитке 70 өнөр аздык кылат дейт. Дагы талантыңар өрчүй берсин, өркүндөй берсин, эл алдына келип, анын ичинде биздин жетинчи каналдын эшиги ачык, ар дайым келип турула. Анан баардык эле мырзалар, эми айымдар баягы суук түшүп келатканда ысык ысык чай ичкиси келет да. Ошондуктан майрамыңар менен куттуктап, мына ушул Пиала Голд чайын белек кылалык, үйүңүздөргө алып барып, үй бүлөңүздөр менен биздин программаны көргүчө ар дайым көрүп, анан ичип туруңуздар. Рахмат. Келиңиз, Тилек. Рахмат. Ыраазычылык билдиребиз. Эми, Тилек, кел, экөөңүздөргө эркин микрофон берейин, анан ошону менен бүгүнкү эфирибизди жыйынтыктайлык. Рахмат, келиңиздер. Жалпы погон кийген кыргыз милиция кызматкерлерин өтүп кеткен майрам менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ата журттун бейпилдигин сактаган, ак ниеттен берген антын актаган мыкты кызматкерлерден болушубузга тилектешмин. Элибиз эң эле алгач жараткан Аллага таянса, экинчиден милиция кызматкерлерине, аскер кызматкерлерине таянат экен. Ошол элдин ишеничин актаган, берген антын актаган, баягы далыбыздагы погондорго татыктуу милиция кызматкерлеринен бололу. Ар дайым элибизде асманыбыз ачык болсун, үй бүлөлүк бакубат болсун. Рахмат. Тилек, келиңиз. Мен өзүмдүн ата энеме, бир туугандарыма жана кошуналарыма, ошондой эле мени көрүп жаткан баардык кыргыз элине амандык тилейм. Үйүңүздөрдө береке болсун, эч качан оорубаңыздар, өмүрүңүздөр узун болсун. Ошондой эле баардык биздин кесиптештерибизди дагы бир жолу 100 жылдык майрамыбыз менен куттуктап атам. Рахмат, сиздерди да куттуктайбыз. Эми ар дайым келип тургула, эшик ачык. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер жетинчи каналда «Чай үстүндө сырдашуу» программасын көрдүңүздөр. Өзүңүздөр билгендей, бүгүн 1-май райондук күзөт бөлүмүнүн кызматкерлери Тилек Токтогожоев жана ошондой эле Кубаныч Сапаркулов келип, жалпы кесиптештерин, аны менен катар эле бүгүнкү майрамын белгилеп жаткан маданият кызматкерлерин майрамы менен куттуктады. Ар дайым арыбаңыздар, карыбаңыздар, өлкөбүз үчүн тынчтыкты сактап, ал эми маданиятыбызды бийиктетип жүрүңүздөр. Маданият улуттун жүзү дейт. Ар дайым маданиятыбыз бийик болсо, өлкөбүздө тынчтык болсо, ыр майрам болот. Ал эми аны жандап, ага ар дайым колдоо көрсөткөн биздин кыргыз милициясы. Дагы бир жолу сиздерди өтүп кеткен майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Ал эми сиздердин ушул берүүлөрдү биздин жетинчи каналдан көрүңүздөр. Эгерде көрбөй калдык, жетишпей калды десеңиздер, биздин YouTube, Instagram, Facebook баракчаларынан да көрсөңүздөр болот. Ал эми сиздер менен коштошобуз. Кийинки эфирден көрүшкөнчө аман туруңуздар.